Саламатсыздарбы, ынтымакта кабарлар маалымат программасынын кечке чыгарылышы. Бүгүнкү күнгө алынган маалыматтардын толукталган топтом менен мен Адина Досумбетова тааныштырам. Алгач бүгүнкү күндүн негизги темалар менен таанышыңыздар. Өкмөттүн жаңы түзүмүнүн долбоору боюнча 15 министрликтен 9 гана калат. Ош шаарынын 2015 жылга бюджети былтыркыга салыштырмалуу 143 миллион сомго көп аткарылбай келген да. Анан эми быйылкы бюджеттик угуларда ошол былтыркы рекомендацияларда кошолуз. Карасуунун Падаван айылындагы бир эле жер тилкеге ээлик кылуу боюнча токтом 2 адамга чыгарылган. Үй бүтпөстөн туруп мен 2-3 жолу кегемин жаңага. Токтор тең экен, мынаны чечип алайлы, документ меники, мына жер меники. Жогорку кеңештин сайтына бүгүн өкмөттүн жаңы түзүмүнүн долбоору жарыяланды. Анда өкмөт 4 вице-премьерден, 9 министрликтен жана 1 комитеттен түзүлөрү каралган. Алар финансы, өнүгүү жана соода инфраструктуралар, билим берүү, коргоо, тышкы иштер, ички иштер, юстиция, саламаттыкты сактоо жана социалдык кызматтар министрликтери. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети ошондой эле агенттик мамлекеттик кызматтарды да кыскартып бир канча мамлекеттик корпорацияларды түзүү болжолдонууда. Азыркы өкмөт 15 министрликтен, 1 мамлекеттик комитеттен, 7 мамлекеттик агенттиктен турат. Ошондой эле өкмөт алдында дагы 11 мамлекеттик кызмат бар. Өкмөттүн жаңы түзүмү боюнча бул долбоор качан каралары азырынча белгисиз. Кыргызстанда РАК илдетине кабылган 25 миңдей адам бар. Бул туурасында Азаттыкка Эргене коомдук фондунун жетекчиси Талайгүл Сабырбекова билдирди. Анын айтымында ашказан рагы менен ооругандардын 70% ооруканага өтө кеч кайрылат. Ашказан рагы гастрит ашказандагы жана 12 эл ичегидеги жаранын күчөп кетишинен жана тамеки чегүүнүн кесепетинен улам пайда болот. Аялдар арасында эмчек менен жатын моюнчасынын рагы көп катталат. Кыргызстанда 2013 жылкы көрсөткүч боюнча рак оорусу диагнозу менен жашагандар 25 миң кишини түзөт. Ушул эле 2013 жылы бул ооруга биринчи жолу чалдыккандардын саны 5 миң кишиден ашкан. Алардын 58% оору өтүшүп кеткен учурда кайрылгандыктан диагнозу коюлгандан кийин бир жылдан соң каза болушкан. 4-февраль эл аралык ракка каршы күрөшүү күнү. Буга карата Кыргызстанда рак илдетине каршы бир айлык жарыяланды. Ал 4-мартта аяктайт. Ош шаарынын 2015 жылдагы бюджеттин чыгаша бөлүгүнүн 70% элдин муктаждыгын аткарууга багытталган. Бул тууралуу бүгүн бюджеттик коомдук угууда маалымдалды. Ага ылайык быйыл өткөн жылга салыштырмалуу бюджет 130 миллион сомго көбөйгөн. Каражаттын басымдуусу социалдык тармакты жакшыртууга жумшалат. Бирок коомдук угууда шаар тургундарынан түшкөн сунуштардын көпчүлүгү долбоордо камтылбаганы белгилүү болду. Ошондой эле зордук зомбулукка кабылган үй бүлөлөргө көмөк көрсөткөн кризистик борборлору да ал тизмеде каралган эмес. Бюджеттик коомдук угууга кененирээк кабарчыбыз токтолот. Бюджеттик коомдук угууга жарандык коом өкүлдөрү, кала тургундары, шаардык кеңеш депутаттары жана мекеме ишкана жетекчилери чакырылган. Алгач 2015 жылдагы бюджеттин долбоору боюнча баяндама жасалды. Сунушталган долбоор боюнча бул жылы бюджеттин кирише бөлүгү 930 миллион сомду чапчып, чыгашасына да ушул сумманы жумшоо каралган. Быйылкы бюджет өткөн жылга салыштырмалуу 143 миллион сомго көп болду. Эми бул кайсы кирешелерден түзөт? Салык кирешелери 770 миң 967 770 миллион 967 миң сомду түздү. Ал эми салык эмес кирешелер 59 миллион 400 миң сомду түздү. Сунушталган долбоор боюнча бюджеттин чыгаша бөлүгүнүн 70% элдин муктаждыгын аткарууга багытталган. Калганы муниципалдык багытта сарпталмакчы. Андыктан каралган каражаттын басымдуусу социалдык тармакты жакшыртууга жумшалат деп белгиленет долбоордо. Бирок ага аткарылбай калган өткөн жылкы маселелер да кошулушу керек. Анткени былтыр бюджет 38 суроо талап менен бекитилген болсо, анын 12 гана аткарылып, калганы жүзөгө ашпай калып кеткен. Мындайча айтканда 26-25
аткарылбай келгенде. Анан эми быйылкы бюджеттик угуларда ошол былтыркы рекомендацияларда кошобуз. Анан азыркы элдин талабына карата, элдин көйгөйлөрү дагы ситуацияга карата өзгөрүлө берет да. Бүгүн дагы ошол элдердин түшкөн рекомендацияларын угуп, анан жогорку кеңешке ошол элдердин талабын элдердин талабына басым коюп, ошол бюджетке киргизип бергенге сүрмөлөйбүз. Бюджеттин чыгаша бөлүгүнөн бул жылга бардык беренелер боюнча өсүү болгон. Шаардык көрктөндүрүү мекемесине быйыл 30 миллион сомго көп каражат бөлүнмөкчү. Бул мекемеге кошумча 127 жаңы жумуш орундун ачылышы менен түшүндүрүлөт. Бирок айрым тармактарга каражат кошулган эмес. Мисалы, өткөн жылы жолдор башкармалыгына 65 миллион сом бөлүнсө, быйыл деле ошол эле сумма боюнча калган. 1 миллиард акча керек экен. Бүгүнкү күнү анча акча жок, биздин бюджетибиз чектелип 65 миллион эле жолдор башкармалыгына бөлүнөт. Себеби дегенде бизде курулуш тармагында бир топ иш-чаралар бар. Ушул курулуш тармагына мүмкүн болушунча көбүрөөк басым жасап, ошол эле балдар бакчасын, ошол эле мектеп, ошол эле балдарга мүмкүн болушунча балдар ойной турган аянтчанын куруу максатында ошон үчүн биз көбүрөөк капиталдык курулуш башкармалыгына көңүл буруп атабыз. Маалым болгондой, бул жылы милдеттүү жана ыктыярдуу патенттөө негизинде 140 миллион сом киреше салыгын жыйноо каралган. Бул көрсөткүч өткөн жылы да ушул темпте болчу. Андан улам катышуучуларды патентке тартылган адамдардын саны өссө, эмнеге акчасы көтөрүлбөгөн деген суроо кызыктырды. Ишкерге ишкерлердин саны боюнча карап койсок, жакшы болот деген экен. Былтыркыга караганда өсүш болуп тур. Сөзсүз түрдө өсүш бар, көрүп атабыз, бирок патентке тартылгандарды карап койсоңуздар, бул эми бюджеттин кириши жагы. Долбоордо чыгаша бөлүктөн медицина тармагына медайымдар үчүн коммуналдык төлөмдөргө жеңилдиктер каралган. Боорукердик үй интернатын каржылоо, балдар үйү, мектепке чейинки билим берүү мекемелерин жана балдар аянтчаларын куруу көзгө тутулган. Бирок зордук зомбулукка кабылган үй бүлөлөргө көмөк көрсөткөн кризистик борборлору ал тизмеде каралбаганы сынга алынды. Нариман айыл өкмөтүнүн деген ошо гендер маселесине 900 000 сом каранды. А ушунча миллиардга жакын акча таап аткан Ош шаарында гендер маселесинде, үй бүлө маселесинде кризистик борборлорго канча акча каралды? Эгер каралбаса, ушул 2015 жылга карап койсоңуздар, эми бул маселе абдан коом ичинде актуалдуу маселе болуп турат. Баяндама жасалып бүткөндөн кийин коомдук угууга катышкандар тарабынан суроо талаптар түштү. Чоо дегенде эле Туран аймактык кеңешинен өрт өчүрүү жана медициналык тез жардам бөлүмүнүн ачуунун зарылдыгы тууралуу сунуш айтылды. Жашоочулар шаар алар жашаган аймактан ыраак болгондуктан оорулууну калага алып келүүдө бейтап өмүрүнө коркунуч жаралып жатат дешет. Южный микрорайон биздин аймакта Турган станция скорой помощка жакыныраак, биздин основной проблема Манас атага жетиш кыйын болуп атат. Биз бул проблеманы Саламат сактоо министрлигине айттык. Азыркы убакта Манас ата анан Орск район боюнча мына жакында биздин Саламат сактоо министрибиз келип чечип кетти. Биз Орск районго бир подстанция здание бөлүп берди. Достук аймактык кеңеши болсо көп кабаттуу үйлөрүн борбордук канализацияга улатуу боюнча маселесин койду. Жашоочулардын билдиришинче, алар канализацияга туташпагандыгы үчүн түйшүк тартып жатат. Андан сырткары каладагы көчөлөрдү жарыктандыруу, бала бакча куруу, көчөлөргө асфальт төшөө сыяктуу маселелерди көтөрүштү. Негизинен көтөрүлгөн маселелердин 90% таза сууга байланыштуу болду. Шаарда азыр 2 линиядан суу камсыз кылабыз. Суунун жалпы көлөмү жетпей жатат. Бирок Назыр башында Замир Барбаевич айтып кетти. 23 миллион долларлык иш аткарылып атат азыр. Шаарга 3-чү канал курулуп, суунун көлөмү артат. Негизги багыт бул Туран, Дача, Жапалак. Бүгүнкүдөй коомдук угуу Ош шаарында 8-чү ирет болушу. Шаардын 2015 жылдагы бюджети коомдук угууда түшкөн сунуштардын негизинде толуктоолор киргизүү менен шаардык кеңеш тарабынан бекитилет. Назгүл Ахунова, Айбек Ибрагим уулу, Ынтымак. Кара Суу районунун Маада айылында 15 жашар кыздын кош бойлуу экени аныкталды. Өспүрүмдүн ата-энеси жергиликтүү милицияга кайрылып, түйүлдүктөгү баланын атасын жазага тартууну суранды. Маалыматка ылайык, кыз медициналык текшерүүгө алынып, 7 айлык кош бойлуу экени тастыкталды. Териштирүүлөр түйүлдүктөгү Ымыркайдын атасы кыздын бөлөсү экенин көрсөттү. Ата-энеси Орусияга иштегени кеткен өспүрүм таэжесинин колунда калган эле. Учурда 21 жаштагы жигитке кылмыш иши козголду. Анын Орусияда экени кабарланууда. Өлкөдөгү жолдордо жүргөн үчүн 3,5 тоннадан оор уналар акча төлөп калышы мүмкүн. Тиешелүү документти өкмөт даярдап парламенттин кароосуна жиберди. Ага ылайык, Кыргызстанда же башка өлкөлөрдө катталган жүк же жүргүнчү ташуучу уналардан жол төлөмдөрү жыйналат.
Бул мыйзам жеңил унааларга тиешелүү болбойт. Жолдон алынчу төлөм тарифтери канча болор азырынча айтыла элек. Мындан чогултулган каражат кайра эле жолдорду оңдоого сарптаары мерчемделген. Документ кабыл алынбаса, жакынкы келечекте өлкөдө жол инфраструктурасы деген түшүнүк жоголот дешет өкмөт өкүлдөрү. Демилген эксперттик топтор колдоого алып жатат. Карасудагы Шарк айыл өкмөтүнө караштуу Падаван айылындагы бир эле жер тилкеге ээлик кылуу боюнча токтом эки адамга чыгып талаш жаралууда. Алардын бирөө жерге турак куруп жашап жатса, сот экинчи адамга чечип берген. Бир топ чыгымдарды кетирип уйгурган жаран маселенин туура эмес чечилгенине нааразы болуп, биздин каналга кайрылган. Талашка түшкөн жердин токтому кандай негизде чыгарылган жана эки тараптын жүйөсүн кабарчыбыз угуп кайткан. Ганиев Тыйканбай баласына үй салуу үчүн Карасуу районуна караштуу Шарк айыл өкмөтүнө жер алуу боюнча арыз менен кайрылат. Айыл өкмөт тарабынан 2009 жылы Ганиевтерге 4 сотук жер тилкеси берилсин деген чечим чыккан. Андан соң бул жерге үй куруп өткөн жылдын күз айларында көчүп киришет. Күндөрдүн биринде бул жерден экинчи ээси пайда болот. Осман Табалдиев аттуу жаран тиешелүү документтерин көрсөтүп, жерди бошотуп берүүсүн талап кылат. Үй ээлери болсо турак курууга 5 жыл убактылары кетип 30 000 акш долларга жакын суммадагы акча коротушкандыгын айтышат. Асан болмайатып үй салыш, үй салып бүткөндөн кийин бир 5 ай 6 ай болду көчүп келгенибизге, мынака бир адам документ кылып алып, үйдү бошотосун, үйүнү бузоюм деп келди. Энди мочилле болсо, соо болсо, кандай кылып бошотабыз, бул документ бизге чыккан болсо десек, биз бир апта сенге сурок. Ошо сен бошот, болмосо үйүнү талкалап ташайбыз деп ошондой келип бир миниса ургунда адамлар менен келди. Ал эми жердин экинчи ээси Осман Табалдиев жер тилкени Дыйканбай Ганиевтен мурун алгандыгын айтат. Ага берилген токтом чыккандан кийин тилке бош жаткан. 3 жылдан соң ал Ганиевтерге берилген. Мындан улам эки адамдын жер талашуусу башталат. Үй бүтпөстөн туруп мен 2-3 жолу кегемин жаныга. Токтотуң экен, мынаны чечип алайлы, документ меники, мына жер меники. Генпланларда ошо техниктерде аркасында жазылып турат. Ошол кишиге тийген жер деп. Ошол жерде ага барып айыл башчыларга кайрылганмын, мынаны чечип бергиле деп. Анан бул жерди мага бирөөлөр көрсөтүп берген деп салып ташады жерди. Тамды. Талаш болуп жаткан жерди кайтаруу үчүн Осман Табалдиев сотко кайрылат. Бул аралыкта үй курулуп бүткөн жер тилкени сот Табалдиевке чечип берген. Ганиевтер жаңы эле бүткөрүлгөн турагынан көчүп кетүүнү каалабайт. Мындай чечимге нааразы болгон тарап коррупцияга каршы күрөшүү бирикмесине кайрылышкан. Алты адамда турган комиссиянын составы үйдүн состояниясын, абалын кожолук текшерип, ошол Ганиев Дилмуратка берилген 1233 номурдагы списоктун немеси, катар номуру берилген деген тастыгын ошол айыл өкмөттө кагаз, иш кагазы. Сот ишинин жүрүшүндө Ганиевке таандык документтер жасалма экендиги маалым болгон. Аларды тактоо үчүн Шарк айыл өкмөтүнө кайрылдык. Мекеменин кызматкерлеринен документти ким даярдагандыгын билбейбиз деген гана жооп ала алдык. Ошол убакта келиги оолуну токтомун сот ким айткан билбейм, бул асакал айтты. Фашивке деген экен. Уну ким жазып бергенин билбейм. Кийиндеги Талип Осман өзүнү токтому менен, өзүнүн токтому менен, бул токтому чеке алынбаган. Бул адамды кыйнайтты азыр. Ынтымактын журналисттери маселени мындан ары өнүгүшүн күзөтүүгө алмакча, көйгөй кандай чечилеринин жыйынтыгын ынтымактын аракет программасынан көрө аласыздар. Асанбек Кыркозиев, Адина Досумбетова, Азам Бузиреков, ынтымак. Жогорку кеңеш букмекердик кеңселеринин иш алып баруусуна тыюу салууну колдоду. Парламент Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү жана толуктоолорду киргизүү жөнүндө мыйзамдын бириктирилген долбоорун экинчи окууда колдоду. Мындай чечим бүгүн 5-февралда парламенттин жалпы жыйынында кабыл алынды. Аталган мыйзам долбоору Кыргызстандын аймагында букмекердик кеңселердин жана тотализаторлор сыяктуу оюн зоок жайларынын иш алып баруусуна тыюу салуу максатында иштелип чыккан. Мыйзам долбоору мамлекет башчы кол коюп, расмий түрдө жарыялангандан тартып күчүнө кирет. Акын, режиссер, мугалим Ганижан Халматов тирүү болгондо бүгүн 66 жашка чыкмак. Анын жаркын элесине арналган эскерүү кечеси бүгүн Ош шаарындагы номер 10 Ленин атындагы орто мектепте өттү. Кыргызстан, Өзбекстан жана Тажикстан өлкөлөрүнө таанымал акындын чыгармалары быйыл 8-чи класстын адабиятына кирген. Мындан улам иш-чарага 8-чи класстын окуучулары катышып, акындын ырларын айтуу менен чыгармаларынын мазмунуна токтолушту.
Ганижан Халматов узак жылдар бою Ош шаарындагы Бабур театрында эмгектенген. Агартуучулук тармагында да иштеп, окуучулардын эсинде калган. Чыгармаларында достук, ынтымак, биримдик, сүйүү жана патриоттуулукка өзгөчө басым жасаган. Анын акыркы ырлар жыйнагы өзү каза болгондон соң Юз Пора Дил деген ат менен басылып чыкты. Бул тадбир өз ишимизде максат шоир мына ушул мектепте окуган. Унинг хотирасыга башлап, муганнини эслеп, мавзуида өткөзмөкчүбүз. Бундан максат эми шоир номуна янада балдар оңгуна сиңдириш. Bu bilan bolalarning ongida demak o'z she'riyatga, do'stlikka bo'lgan havasni uyg'otish. 3-fevral kuni Qadamjay shahridan urdalgan una Tojikistonning aymog'idan topildi. Аны урдап чегара тилкесиндеги жашырын жолдор аркылуу Тажикстанга алып өтүп, сатууга аракет кылган жаранда кармалды. Баткен облустук ички иштер башкармалыгынан берген маалыматка ылайык, жыл башынан бери 6 уна урдоо фактысы катталган. Мындан сырткары Кызыл Кыя шаарынын аймагынан телефон аркылуу алдамчылык жол менен акча алып жүргөн жаран колго түштү. Баткен облусундагы мына ушул жана башка кылмыш иштери тууралуу аймактык кабарчыбыздын сюжети. Бул жаран 3 күн мурда алдамчылык менен Кызыл Кыя шаарынын тургунунан 100 000 сом акча алып жаткан жеринен кармалган. Бирок ал түрмөдө отурган таанышынын көрсөтмөсү менен барганын айтууда. Бирок акча алып кой деди, ошол бардым менен аны кармалып калдым. Каяктан чалган ушуну? Бишкектен чалды. Ким деген аты жөнү? Мухаммед деген. Ал эмнеде отурат? Түрмөдө. Кантип сүйлөйт? Түрмөдө ошол болуп чалды. Түрмөдө отурат, чалды. Билбей эле акчаны алып коюп, муну алып койду. Тартип коргоочулар учурда кылмыштын бул түрү эл арасында жайылып баратканын айтышат. Оңой акча таап көнүп калышкан шылуундар айрыкча ишенчек карапайым айыл тургундарын торго түшүрүүдө. Дагы бир фактыда сиздин балаңыз бирөөдү түртүп кетти Бишкек шаарында. Срочно акча керек болуп атат, ошого барып жардамдашыш керек десе, алда 105 000 сомдук алтын буюмдарын 50 000 сомдук акчасын алып чыгып айткан ошо дүкөн жанына же болбосо бир бекетке коюп атат. Ошол жерден алтын айыл жардамдашып элепчи. Бул айта турган сөз элдердин ушунчалык ишенчилдиги. Телефон аркылуу кайсы номер сен белгисиз номердон чыгып белгисиз адам мен сиздин тиги деген небереңиз болом же балаңыздын досу болом деп алдап ушул фактыларга жол берилип атат да. Январь айында Каламжай районунун аймагында 4 мал уурулук фактысы катталып, мал ээлерине 470 000 сомдук зыян алып келген. Каламжай районундук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери көп убакыттан бери элдин малын уурдап акча таап жүргөн жаранды кармашты. Учурда анын шериктештери да изделүүдө. Ошол айдап жиберген жеринен уурдап Ош облусунун өзгөн районуна мал базарга барып саткандыгы аныкталды. Аны менен бирге аны саткандыгы боюнча ошол урдалган малдар жүктөп барган автоунаалар аныкталып, бүгүнкү күндө ошол урдалган малдарды жабырлануучуларга кайтаруу боюнча жана аларга келтирилген материалдык чыгымдарды өз ордуна коюу боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүп жатат. Бул жашы жете элек өспүрүм Кызыл Кыя шаарынан унаа уурдап Кадамжай районунун аймагынан колго түшкөн. Ошондой эле 3-февраль күнү Кадамжай шаарынан бирөөнүн унаасын айдап качып, Тажикстандын аймагына алып өтүп сатууга аракет кылган жаранда кармалды. Бул боюнча кылмыштын изин ысыгында кылмышкерди кармоо оперативдиктери иштерин жүргүзгөн мезгилде бизге бул боюнча Баткен районунун кызматкерлери менен биргеликте Баткен районунун Чоң Тала айылынын тургуну Хасанов Дөөлөт Сулайманович кармалып, бүгүнкү күндө тергөө иштери жүргүзүлүүдө. Ушул жылдын январь айында эле Баткен облусунун аймагында 6 ирет унаа уурдоо фактысы катталган. Милиция кызматкерлеринин ыкчам аракетинин негизинде алардын баарынын бети ачылган. Бул Opel Astra үлгүсүндөгү унаанын уурдалганына 10 саат болбой кылмыштын бети ачылып, иликтөө иштеринен кийин ээсине кайтарылмай болду. Медер Ниязалиев, Урусбек Мазайыт уулу, Ынтымак, Баткен облусу. Азыр болсо эл аралык жаңылыктар менен кесиптешим Мырзайым Жанибек кызы тааныштырат. НАТОго кирген өлкөлөрдүн коргоо министрлери бүгүн Брюсселде жолугушат. Украинадагы кризиске байланыштуу альянс Чыгыш Европадагы өз күчтөрүн көбөйтүүнү көздөдү. НАТО Украина тарапта 4000 аскерден турган ыкчам аракеттенүү күчүн уюштурууну мерчимдеген. Бул күчтөр Орусия тараптан коркунучтар жаралганда пайдаланылат.
өздөрүн элдик республика деп жарыялаган Донецктин жикчилдери көзөмөлүнө алган Углегорск шаарын тазалай баштады. Аймактан Украин күчтөрү чыгып кеткенден кийин жикчилдер менен айрым өкмөттүк күчтөрдүн ортосунда атышуулар бир канча убакытка чейин улантылып жатты. Ал арада Углегорсктун жашоочуларынын басымдуусу коопсуз жага чыгып кеткен. Эми жикчилдер Дебальцеваны өз карамагына алуу үчүн согуша баштады. Анткени Донецк менен Луганскты байланыштырган эң ири темир жол түйүнү дал ушул шаарда жайгашкан. Нью-Йорк шаарынын четинде поезд менен автоунаа кагылышып 7 адам каза болду. Анда спорттук үлгүдөгү автоунаа калаанын түндүк тарабында темир жолдо өтүп баратканда кырсыкка кабылган. Нью-Йорктун губернатору кырсыктан автоунаанын айдоочусу жана поезддеги 5 жүргүнчү каза болгонун, 15 адам жараат алганын кабарлады. Тайванда кыйраган учактын 12 жүргүнчүсүн издөө уланып жатат. Кечээ Трансазия Airways компаниясына таандык самолет башкаруудан чыгып, дарыяга кулаган. Учакта 58 адам болгон, каза болгондордун саны 31ге жетти. Чечинстандын прокуратурасы республика башчысы Рамзан Кадыровдун байбектердин туугандарын кууп, алардын үйлөрүн сүрдүрөбүз деген сөзүндө эч кандай мыйзамсыз аракет таба алган жок. Тергөө органдары Кадыров мыйзамсыз аскердик түзүмдөрдүн катарына кошулуунун кесепети жөнүндө гана айткан деген жүйөсүн келтирди. Бирок бул чечимге Кадыровдун үстүнөн арызданган укук коргоочу Игорь Каляпин макул эмес. Аргентина президенти Кристина Киршнердин Твиттерге Кытай акценти менен жазган билдирүүсү дүйнөлүк басылмаларда жана социалдык тармактарда чоң талкууну жаратты. Президент Кытайга иш сапары менен барып, бир катар документтерге кол койгон. Бул тууралуу Твиттерге ой бөлүшкөн Аргентина президенти Кытайларга күрүч менен нефти гана керек деген сөздү Кытай акценти менен күйүч менен петролево деп жазган. Нефти испан тилинде петролево болуш керек эле. Президенттин бул билдирүүсү расалык бөлүнүү жана Кытай элин кемсинтүү катары бааланды. Кытайдын тышкы иштер министрлиги бул боюнча комментарий жасай элек. Дүйнө жүзүнө Кип Даймонд лакабы менен таанымал спорт чебери Алмазбек Райымкулов бүгүн Ош шаарындагы мектеп окуучулары менен жолугушту. Ал өзү окуган номер 2 Карл Маркс мектебине барып, спорт менен машыгууну ушул жерде баштаганын айтып, өспүрүмдөрдү спортко үндөдү. Ошондой эле жакшы окуган окуучуларга акчалай сыйлыктарды тапшырды. Эске сала кетсек, Алмазбек Райымкулов Кыргызстандын 10 жолку чемпиону. Профессионалдык рингде 33 жолу беттеш өткөрүп, анда 2 жолу жеңилсе, 1 жолу тең чыккан. 30-унда жеңишке жетип, анын 15-ин мөөнөтүнөн мурда жеңген. 7 жаштан спорт менен машыккан бокс чебери бүгүнкү иш чарасы мындан ары да уланарын жана башка облустарды да кыдырарын айтты. Окуучуларга жакшы мааниде, жакшы стимул берүү, стипендияларды таратып, келечекте жакшы аракетине береке, жакшы жумуштарга орношуу, жакшы специализацияны алуу, чет өлкөлөрдө окуу, окуп келип бул жерде ошол чет өлкөдө алган билим илимин иштетүү, жакшы келечектин максаты тууралуу биздин жаштарыбыздын өсүп келип аткан балдарыбызбы, небере кимде кандай болбойбу, биздин келечек ошол биздин жаштарыбызда. Сиздер бүгүнкү күнгө алган өлкө жаңылыктары жана дүйнөдө болуп жаткан окуялар менен тааныштыңыздар. Ушул жана башка маалыматтарды ынтымак чекит KG сайтынан дагы көрсөңүздөр болот. Алдыда эртең күнгө алган аба ырайы жана кесиптешим Эламан Жомартов даярдаган спорт жаңылыктары күтөт. Кыргыз Республикасы боюнча күтүлгөн аба ырайынын болжолу 6 февралда жаан чачын күтүлбөйт. Жолдор тайгак болот. 1-6 метр секунд. Абанын температурасы Баткен областында -7, -12 градус суук болот. Ал эми күндүзү 3 градустан 8 градуска чейин жылуу. Ош областында -6, -11 күндүзү 2 градустан 7 градуска чейин жылуу. Жалал Абад областында -6, -11 градус суук. Ал эми күндүзү 2 градустан 7 градуска чейин ысык болот. Нарын областында -20, -25, ал эми күндүзү -4, -9 градус суук болот.
Каласыр өнүндө -13, -18, ал эми күнүзү -4, +4 градуска чейин жылуу болот. Ысык Көл областында -3, -8, ал эми күнүзү 5 градуска чейин жылуу болот. Чүй өрөнүндө -7, -12, ал эми күнүзү 5 градуска чейин жылуу болот. Бишкек шаары боюнча аба ырайынын болжолу 6 февральда жаан чачын күтүлбөйт. Абанын түнкү температурасы 3 градустан 5 градуска чейин суук, күнүзгү жогорку температурасы 10 градустан 12 градуска чейин жылуу болот. Абанын температурасы түнкүсү -7 градустан 9 градуска чейин суук, күнүзү 2 градустан 4 градуска чейин жылуу болот. Ош шаары боюнча аба ырайынын болжолу Ош шаарында жаан чачын күтүлбөйт. 4 градустан 6 градуска чейин суук, күнүзгү жогорку температурасы 8 градустан 10 градуска чейин жылуу болот. Абанын температурасы түнкүсүн -7, -9 градус суук, күндүзү 4 градустан 6 градуска чейин жылуу болот.